Урматтуу мекендештер, жыл сайын жаңы пайда болгон керектөөчүлөр менен кошо электр энергиясына болгон муктаждыктын кескин өскөндүгү, ошондой эле Токтогул суу сактагычындагы суунун деңгээлинин төмөндөсүнө алып келген суунун азаюу мезгилинин кезектеги табигый кайталануусунан улам аталган суу сактагычта суунун көлөмү төмөндөдү. Мындан улам баардыгыбыз электр энергиясын үнөмдүү пайдаланалы. Кантип? Эгерде бир абонент күнүгө 100 ваттык бир электр лампочкасын өчүрүп турса, анда 12 саатта же бир күндө 1,2 киловатт саат электр энергиясы үнөмдөлөт. Демек, 30 күндө 36 киловатт саат электр энергиясын үнөмдөсө болот. Жалал Абад облусу боюнча баардык абоненттер ушул ыкманы колдонсо, бир күндө 270 000 киловатт сааттын тегерегинде электр энергиясы же 200 000 сом үнөмдөлүп, бир айда 8 миллион киловатт сааттан ашык электр энергиясы же 6 миллион сом абоненттердин капчыгында калат. Кыргызстан боюнча 1 381 773 керектөөчү бар. Ар бир абонент бир электр лампочкасын колдонбой үнөмдөсө, бир күндө өлкө боюнча 1,7 миллион киловатт саат электр энергиясы үнөмдөлөт. Бир айда 50 миллион киловатт саат электр энергиясын жана 38 миллион сомду үнөмдөгөн болот. Сиз үнөмдөсөңүз, мен үнөмдөсөм, башка керектөөчүлөр да үнөмдөй баштайт. Келиңиздер, электр энергиясын сарамжалдуу колдонолу.